Дин боюнча мыйзамдын кабыл алынышы менен бултармакта ынтымак бекемделип, тартип орнойт. Мындай пикирин диний аалымдар билдирүүдө. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын маалыматына ылайык, эгер мыйзам кабыл алынса, анда өлкөдөгү мечиттердин баардыгы муфтиятка баш ийип иш алып бара баштайт. Айтымдарында 2008-жылы кабыл алынган дин боюнча мыйзамда мечиттер менен Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы бирдей статуска ээ болуп келген. Бүгүнкү күндө муфтият ушундай жогорку башкаруу органы болуп, жаңы мыйзамга келип, анын алдына казыяттар, хатипияттар, мечиттер бардык ушул муфтияттын алдында отурган ушундай мыйзам болуп атат. Андан тышкары ушул мыйзамга дагы муфтият тарабынан көп мындай жоболор иштеле турган, жобонун негизинде ушундай мусулмандардын кийимин кээ кишилерге оңдоо боюнча жанагы маркумду сапарга узатуу боюнча дагы ошо көптөгөн ушундай бир жакшы нерселер кирип жатат. Башка тараптар деле мен ойлойм ушул жолу түшүндү. Себеби буякта бир ушул муфтиятка баш ийиш керек экен, баардык мусулмандар бир жетекчиге баш ийиш керек экен деген ушундай бир баягы негизги маанини түшүнүштү окшойт. Ошондуктан баардыгы эле негизинен баягы ушул өзгөчө баягы диний кызматкерлер дейбизби, же болбосо диний лидерлерби, ушул башка жамааттардын деле лидерлери ушул нерсеге түшүнүшүп, түшүнүү менен мамиле кылып, анан ушул муфтият менен бир сөзгө мындай келишти да. Мамлекеттик дин комиссиясынын сунуштап жаткан мыйзамында даават боюнча дагы өзгөртүүлөр каралган. Ага ылайык эми коопсуздуктун алдын алуу негизинде үймө үй кыдыруунун ордуна диний ишмерлер социалдык тармактардан, адам көп чогулган коомдук жайлардан, той аштардан үгүт насааттарын айта алышат. Булардын баардыгын диний ишмерлер дагы колдоого алууда. Дааватка эч кандай тий жок, дааватка чыккыла, дааватты мечиттерде кылгыла, дааватты коомдук жайларда, жанагы жаназаларда, тойлордо, массалык сот тармактарында кылгыла деп президент сөз айтып кетти. Эми жерде эч кандай дааватка тыйы жок. Бизде баягы адамдар туура эмес түшүнүгү болуп, баягы дааватты тыйып атат деген бир эмеге барбаш керек. Бүгүнкү күндө даават кандай, президент сөз айткандай, же болбосо айткандай, кандай тармак менен кылса дааватты ошо мыйзамда көрсөтүлгөн тартипте кылса болот да. Учурда даават боюнча өзгөртүүлөрдү коомчулуктагы колдоого алып жатат. Айтымдарында дин боюнча үгүт насааттарды социалдык тармактардан айтуу учурдун талабы. Үйгө барып айтканча интернет аркылуу үйгө барганда маргим ар кандай кабыл алат да. Айта берсе болот. Зыяны жок эменин. Дааваттын зыяны жок, бирок интернет менен айтканы туура. Интернет аркылуу жеңилирээк болот да. Чын ар ким үйүнө барып да кылдат, көп убакыт кароп ушу интернет аркылуу эле тарапкан алат. Мага каршылыгым жок динчиликке, бирок үймө үй кыдырып элдерди тартуулары туура эмес деп эсептейм. Даватта ошо вастап бар да, айылдардын ар кайсы шаарлардын вастаптары деп айтып койсо болот да. Эске сала кетсек, өткөн жумада президент Садыр Жапаров өлкөдөгү диний ишмерлерди, аалымдар кеңешин, дин комиссиясын кабыл алып жыйын өткөргөн. Ага ылайык дин комиссиясы сунуштап жаткан мыйзамдын айланасында бир катар сунуш пикирлер айтылып, айрым бөлүктөрүнө өзгөртүүлөр киргизилген. Эми бул мыйзам жакында жогорку кеңешке жиберилери күтүлүүдө. Дастан Жолдошев, Жумабек Ногоев, 7-канал.